Урматтуу нефтичилер, сиздер тартып келе жаткан тармактын түйшүгү оор экени айтпасак да белгилүү. Ага карабастан, жумушуңуздарды берилүү менен аткарып, өнөр жайга өзгөчө салымыңыздарды кошуп келесиздер. Сентябрь айынын биринчи жекшембисиндеги бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Нефть маанилүү кен байлыгыбыз, бирок нефтини өндүрүп алуу, кайра иштетүү татаал эмгекти талап кылат. Сиздер жумушуңуздардын кыйынчылыгына моюн бербей, күжүрмөн аракетиңиздерди жасап келесиздер. Нефть экономиканын локомотиви демекчи, өлкөнүн өнүгүшүндө нефтичилердин опол тоодой орду бар десем жаңылбайм. Алардын катарын Кыргыз Петролиум Компани ишканасынын кызматкерлери толуктайт. КПК ЖАК өлкөдөгү мунайды кайра иштетүүчү ири заводдун бири, ошол эле учурда Жалал Абад облусундагы мамлекетке чоң өлчөмдө салык төлөөчү ишкана. Акыркы жылдары биздин заводдо нефтини кайра иштетүү көлөмү көбөйүп, жогорку көрсөткүчтөгү жетишкендикке чыктык. Албетте, ал ийгиликтерди жаратууда кызматкерлерибиздин салымы зор. Үстүбүздөгү жылды да ийгиликтүү жыйынтыктайбыз деген ишенимдемин. Урматтуу нефть жана газ өнөр жай кызматкерлери, кесиптик майрамыңыздар кут болсун! Ар дайым бекем ден соолукта жүрүңүздөр, үй бүлөңүздөрдө аманчылык болсун!